Бүгүн Жогорку Кеңеште жеңилдик менен пенсияга чыгууну жоюу каралууда. Пенсиялык системаны реформалоо максатында пенсияга чыккандардын курагын аялдарга 58, эркектерге 63 жаш деп чектөө маселеси камтылган. Социалдык фонддун төрагасынын орун басары Гулнара Жуматаеванын маалыматында ар бир экинчи улгайган жаран пенсияга жеңилдетилген шарт менен чыгып жатат. Бүгүнкү пенсионерлердин 40% жеңилдик алуучулар. 13 жыл, 8 жыл эрте чыгып алгандар да бар. Жеңилдик менен пенсияга чыгуунун мөөнөтү жок дегенде этап-этабы менен 6 айдан болсо да жогорулатуу керек деп эсептейт. Реформалоого аскердик кызматкерлердин пенсиясын 16%га чейин оптимизациялоо, пенсиялык топтомду чет өлкөлүк валюталар менен жүргүзүүгө уруксат берүү. Мамлекеттик топтомдо фонддун ипотекалык насыяга баштапкы төлөм үчүн же онкологиялык оорулар жана жүрөк кан тамыр ооруларына чалдыккандарга берүү маселелери да айтылды. Социалдык фонддун эсебинде пенсиялык системага жалпы түшкөн социалдык камсыздандыруу төгүмдөрүнүн 95%ын ишканалар, 0,5%ын дыйкандар төгөт. Дыйкандарга пенсиялык фондду 40% берилет. Андыктан жер үлүшүнөн алынуучу социалдык камсыздандыруу төлөмдөрүнүн суммасын көбөйтүү да каралууда. Бул алардын алдын ала турган пенсиянын көлөмүн көбөйтүшүнө да таасир этет.